Ушул эле окуу жайдын Айыл чарба факультетинин мөмө жемиш жана талаа өсүмдүктөрү бөлүмүнүн жаш окумуштууларынын Кыргызстандын түштүк аймагындагы 600 гектарга жакын аймактарында жасаган илимий иштери да бар. Жаштардын мындай илимий эмгектеринин натыйжасында өлкөбүздүн экономикасы көтөрүлүп, экологиясы сакталарына шек жок. Кыргызстанда ушундай чоң 40 миңге жакын мисте токойлору бар, табигый формада өсөт адырларда. Бирок бир дагы катталган сорту жок азырга чейин. Биз дагы жаш окумуштуу катары буларды 6 жылдан бери изилдеп келатабыз. Булардан насип кылса Кыргызстандын ата мекендик мисте сортторун өндүрүп, бизде кайракы адырлуу жерлерге мисте бактарын, мисте зарларды куруу ниеттерибиз бар. Ал эми булар болсо Кыргызстандагы билесиздер дүйнөдөгү эң чоң жаңгак токой бизде. Булар баардыгы Juglans regia деген биз жеген жаңгактын түрү. Башка түрлөр жаңгагын жегенге болбойт. Кытайда Манчжурия деген бар, Чайненс деген түрлөрү бар. Эч бирин жегенге болбойт. Биздеги эң чоң токой болгонуна карабастан бизде кайра эле бир дагы сорт жок. Формалар бар. Бумажный, Ошский, Уйгурский, бомба деген ученыйлар тарабынан өнүктүрүлгөн, бирок сортко жеткирилген эмес. Биз дагы бул тармакта изилдөөлөрдү жүргүзүп жатабыз. Мондай маңыздары бүтүн чыккан, ичи ак болгон, салыштырмалуу сырткы кабыгы сыйдаң жана жагымдуу болгон жаңгактарды изилденүүгө аракет кылып атабыз. Булардын фомологиялык, морфологиялык жана фенологиялык өзгөчөлүктөрүн изилдеп, жакшы макалаларды да чыгарып атабыз. Ошонун жанында булардан сорт кылып, чоң-чоң фермерлерге, дыйкандарга жаңы бакчаларды куруу ниетиндебиз. Өзгөчө акыркы жылдары Кыргызстанда эле эмес, дүйнө жүзүндө кургакчылык өтө күч алып атат. Бул мистенин дагы бир өзгөчөлүгү кургак жерде жакшы өсөт жана тамыры терең кеткендигине байланыштуу суусуздукка чыдамдуу бир түр. Баасы кымбат, 2 жылга чейин эч кандай зыянга учурабай сактала ала турган бир мөмө түрү. Биз ушул аракеттер менен эми Кыргызстан экономикасына дагы, айыл чарбасына жана экологиясына бир салым кошконго аракет кылып атабыз да. Мына